Дарул ахира, дарул дунья, балдар. Бул дүйнөнүн жашоосу бар, ахиреттин жашоосу бар. Бул дүйнөнүн жашоосуну пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ад-дунья дарун лиман ла дара лах». Бул дүйнө кимдин ахиретте үлүшү жок болсо, ошол адамдын дүйнөсү дейт. Ва малун ман ла мала лах. Жана кимдин малы жок болсо, ахиретте байлыгы жок болсо, ошол үчүн бул дүйнөдө анын малы болушу мүмкүн дейт. Ва лаха яжмау ман ла акла лах. Эми акылсыз адам гана бул дүйнөнү топтойт дейт. Акылсыз адам дүйнөнү топтоп, топтоп, кийин кор болуп өлүп калат. Мына Карун акылсыздык кылды, дүйнөнү топтоду, өзүнүн заманасындагы эң чоң бай болду. Бирок бул дүйнөдө кор болду, ахиретте да кор болду. Бул дүйнөдө кор болду. Аллах субханала таала дүйнөсү менен чогуу не кылды? Жерге жуткузду. Өзү карап турат, жер жутуп атат. Экинчиси, ахиретте болсо, ал Фираун менен, Хаман менен, ошолор менен чогуу тирилет. Алла сактасын. Ад-дунья дарун ман ла дара лах. Кимдин ахиретте үлүшү жок болсо, ошонун үчүн убактылуу жашай турган жер болушу мүмкүн. Бирок чыныгы жашоо, негизги мусулмандын максаты ал ахирет.